Ассалому алейкум, сайма жээктерибиз королевский бархаттан, мындай фабричный флизелин бар, королевский бархатка чыккан сайма жээктерибиз. Королевский бархаттын эни 1,60, сайма жээк, мисалы, 1 метр алсаңыздар, ичинде 10 катар чыгат. Королевский бархат сайма метри 1000 сомдон. Ошондо 1 метрден мындай алганыңызда 10 метрге айланат. Бөлгөнүңүздө бир бөлүгү 100 сомдон туура келет. Мисалы, мынау королевский бархат, 1 метр алсаңыз, 1000 сомдон, 10 катар. Эгерде мындай кусок кылып бөлүнүп эсептелине турган болсо, эни 15 сантиметр болгон сайма жээктерибиз, мына, королевский бархаттын баасы мындай 1 метр болсо, эни 15 сантиметр, бөлүнгөн вариантта 100 сомдон туура келет. Королевский бархаттын азыркы учурда мына жашыл, анан мына көк түстөрү бар. Ошо жер төшөктүн узун туурасына карап алсаңыздар боло берет. Сайманы бүтүрө турган бүтүндөй материал бар, кудай буюрса. Жээги, ортосу, маңызы, замок, жип жана башка бүт баары бар. 1 метрден баштап канча болсо дагы алсаңыздар боло берет. Төшөгүңүздүн узун туурасына карап ала бересиздер. Сайманын өзүн алсаңыз болот же болбосо общий комплект кылып туруп алсаңыздар болот. Анан кийин шашылыш болбосо, көрө өлчөмдө заказ берсеңиздер, королевский бархаттын баардык түсүнөн чыгарып берсек болот. Мисалы, мына бамбук материалыбыз. Эгер бамбук материалга дагы жазып басып бер десеңиздер, мындай молочный цветтерине, мындай парламент жана башка мындай миң бамбуктарын дагы, кудай кааласа, метраж, рулон түрүндө баардык расцветкасы бар. Мына, бамбуктун баардык расцветкасы бар, матовый, глянцевый. Кайсы бири сиздерге макул келсе, эгер бамбукка дагы сайма чыгарып бер десеңиздер, шашылыш болбосо, көбүрөөк өлчөмдө заказ берсеңиздер, сайманы чыгарып беребиз. Мына, баасы 1 метри 1000 сом, 1 метри 1000 сом. Мындай болгондо 15 сантиметр, 1 метри 100 сомдон туура келет. Алыңыздар, жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер. Бул сайманы ошо жер төшөктүн узун туурасына карап алсаңыздар боло берет. Сиздерге кызыктуу жана керек болсо, профилде WhatsApp номер аркылуу жана адрес аркылуу байланышсаңыздар, эсептеп беребиз канча кетишин. Кайсы бири макул келсе, Кыргызстан жана СНГ өлкөлөрү боюнча жөнөтүп жиберебиз.